эл ушундай да үйүңө чейин кирип жашап алгысы келет да, эркектер кирише берет да. Эркек деген өзүнүн жумушун билиш керек да дээрсең. Бужак дейт. Мындай кармаш керек. Кайсыл сабакты көбүрөөк жакшы көрөт элеңиз? Менби качканды жакшы көрөт да десең. Гордость кереги жок болуп каткан да сүйүп калгандан кийинчи. Ошо апамды көрүп туруп мен наоборот шустрый кыз алатым деп ушундай аракет кылат элем да. Ошону ниет кылат элем. Уят деп элдер көрсө эмне дейт деп ушуну көпчүлүк эметкен андан кийин Балыктын тили боло турбайбы көрсө, бир жол көрөт да мени. Салам достор, Атыжан Назира Бердиголова биздин расмий каналыбызга кош келипсиздер. Биздин расмий каналдан кызыктуу маектер жана даамдуу тамактануу рецепттерин сиздер таба аласыздар. Мынбаса биздин каналга сөзсүз түрдө катталууну унутпаңыздар. Биздин каналга активдүү өзүн көрсөткөн биздин бир кайсы каарман катары передачабызга келип өзүн жакшы көргөн тамагын да бышырып берсе болот. Ошондуктан дайыма активдүү кармаңыздар. Кайсы бир комментарий бөлүмүндө окуп калдым. Назира же Суураныч, Чыңгыз менен Адинайды эфириңиздерге чакырыңыздарчы. Кантип экөө баш кошуп калышты дегейли, анткени өзүңүздөр билгендей, Чыңгыз чыгармачылыкта жүргөнү көп жылдардан болду, өтө серьезный жигит. Ал эми Айдина болсо дайыма шаң шөкө, дайыма шаңдуу. Дегиле экөөнүн таанышуусу, келечектеги пландар туурасында биздин маегибизди айтып беребиз. Дегенче эле биздин студияга келип калды. Кандайсыңар? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Адинай, Чыңгыз, мынакей биздин программабызды көрүп келесиздер. Дароо эле мен Чыңгыздан сурадым, Чыңгызбай, эмне тамак кылабыз десем. Чыңгыз айтып калды, Айдинага телефон чалыңызчы, анткени ал үй кожойкеси, эмне бышырасыздар, кандай кыласыздар, иш кылып даярга мен келип берем деди. Айдинай, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Кандай экен анан кийин? Кандай экен? Тактагыз деди. Ачыкка чыккан мындай кыз жигит болгон, буга чейин сыр болчу да. Ну, мен мындай кандай десем, мындай бир чоң жүктү тышаган болот кезинде, открыто эле сторис киргизип атканда да катчымда Чыңгыз көрбөйтү депчи. Азыр болсо дагы эле тартып сториске киргизе бересиң да, мындай жакшы экен. Ошон үчүн ачыкка чыгарсам болот деп ойлоп койдум. Чыңгыз, эмнеге ачыкка чыгара албайт экен? Де просто неме? Эл ушундай да үйүңө чейин кирип жашап алгысы келет да, эркектер кирише берет да. Ар кандай өзүнүн мнениясын айтып элечи. Анан ошодон улам. Счастье любит тишину. Куттуңарды жаштардан. Счастье любит тишину. Бүгүн эмне жасайбыз, Чыңгызбай? Мен мисалы үчүн буюрса үйлөнгөндөн кийин өзүм эле билип кухняга кирип тамак кыла берем го. Эркек деген өзүнүн жумушун билиш керек да дээрсең. Ошого баштайбыз анда. Баштайлы. Бужак дейт. Мындай кармаш керек дээрсең, тамаша. Тамашалаш атпайбы. Чыңгызбай, бүгүн эмне балык бышырайлыбы? Балык бышырабыз. Так. Дегиле өзүң эмне тамакка жакын табетиң? Дегиби? Өзүң мындай. Дымдамага. Дымдама, неге? Дымдама жагат. Да, полезный да, мындай курулбайт. Дымдалып, там ош. Анан эт дагы сону бушат го. Өзүңүз кайсыл айылда өскөнсүз, Чыңгыз? Солите будешь. Мен Куршаптан. Бул жакта туздап койсоң. Мен туздап туруп беришим керек да. Мен ошо негизи поварлыкту до конца бүткөн эмесмин дээрсең. Поварлыкка оку деп байкелер совет айтчу. Үйлөнүп атасың, поварлыкка оку деп. Эмнеге? Мен просто керек этет деген. Чыңгызбай, кайсыл айылда чоңойдуңуз? Куршап айылына, Өзгөн району, Ош области Өзгөн району Куршап айылында. Ошол жакта окудуңуз, ошол жакта төрөлдүңүз, Мектепти кандай баа менен бүтүрдүңүз? Чынын айтсамбы? 5,5 десең. 3,5, 4, 3. Там ошондой да. Ачык айтыш керек да. Кайсыл сабакты көбүрөөк жакшы көрөт элеңиз? Менби качканды жакшы көрөт десең. Спортты жакшы көрөт белеңиз? Физкультура сабактары, музыка сабактары, көбүнчө кайсыга бир гуманитардык сабактарга көңүл бурат белеңиз? Негизи музыка сабагына жакшы көрөт элем. Доскага чыгып алып көзүмдү жумуп туруп ырдап берет элем. Ырдаппы? Көзүмдү жумуп алып ырдап берет элем. Кайсы ырды көбүнчө ырдачу элеңиз? Унутуп эле калдым, көп ырларды ырдайт элем. Мисалы үчүн мен Диана Гурскайнын ырдай калдым. Мен Бекборовичтин ырларын ырдайт элем. Бекбайкенин ырлары. Могу туз да, Сажа Сахарова. Шамал бузба чачымды. Сунам ырдесе деген ырдын ырдайт элем. Билесизби ошону ырдабайлыбы? Тамак. Жо, азыр ырдабай койм, азыр тамак вообще жегиңер келбей калат турустабыз.
Канча бир туугансыз? 4 бир тууган. Аха. Анан ошол 3 кыз, жалгыз бала. Адинай. Ай, 3 эжең бар, 3 кайнэжең бар экен. Да, я это знала. Ты это знала? Да. И ты готова? Сиздер эмне дерсиң? Билесиңби, тааныштыңызбы? Отнеси менен таныштым. Апасынын Мамасын, старший. мамасынын эжесине. Да, мамасынын эжесимен. Тайжеңиз менен тааныштык, э? Тайжеда. Адина, кантип таанышып калдыңыздар, чыңызбы эле? Ал жагы платный дей бербейсиң. Чыңыз менен 2021 жылы мага Инстаграмдан подписка түшсөт. Таштады. Жазып баштайт. Мен жооп берип турам, анан историяларымда жооп берип турат. Анан кийин жашоодо биз 2022 жылы августтарда Кутман менен Океан свадьбасына таанышып калабыз. Ошондо мынтип эле столбо отуруп калгам, ошондо эле сүйлөп баштаган. Эми буну как-то байке катары мындай көрчүмүн да, эсмешмүндачы. Ай. Андан Байке дей бересиң, байке. Чыңгыз эми кой тур, анан сен берсең дугалыбыз макулбу? Сүйлөбөсүң, анан кийин таанышып калгандан кийин ошол күнү эле үйгө жеткизип койгон. Анан эртеси эле жаз чалды, бир жолу чалгандан кийин алып жооп берип, анан экинчи жолу чалгандан алып жооп берип койгом да. Ошо эмес болчу мына бул катыс кийин ошо чалбай калган. Дегенмечи. Андан кийин, по-моему, 2023 жылы вот орозо болбоду го. Ооба. Ошо орозодо ифтарга чыккан. Орозо карматасында мени деп ошондо ифтарга чыгып, ошондо ушундай сүйлөшүп баштаганбыз. Жакында эле болгон турбайбы? Да, сүйлөшүп ага чейин эле жазышып жүрчүбүз. Но как начали встречаться, ошондо уже начали встречаться. Да, раньше мы больше эметчүбүз, но мен мындай эметчүмүн да көп. Все равно байкемдей көрчүмүн. Байке дей бересиң. Сен экинчи жолу чалгандан кийин кайра чалгың келбей койду, ошондой принципиң бар өзүң негизи. Эмнеден улам кайра чалбай койдуң? Балким ушундай эле бошого калгандыр. Жок, неме, просто билбейм. Ошондой гордость деген болот го. Экинчи чалбайм деп. Анан кайра эле оозу чыкканга чыгып атпайсың, чыңызбай? Жок, анан сүйүп калдым да. Сүйүп калдым. Гордость кереги жок болуп калган да сүйүп калгандан кийинчи. Алина эмнесин сүйүп калды, эмнеси чыкты? Эми сиздей мырзага эми мындай да Адинен колун сурагандан кийин бир 100 подписчица кызыңыз сизден отписка болуп кетти го. Алар кереги жок дей берсең, действительно кереги жок. Анан эмнеси менен сизди арбап алды? Сиз анткени олтуз го, мындай серьезный да, мындай эч эмеңиз жок, мындай эч качан ушак ээрчитпейсиз аркаңызда, мындай дайыма серьезный жүрөсүз, чыгармачылыкта деле мындай баалап карап жүрөм. Сулуулугу биринчиден. Экинчиден адамгерчилиги. Үчүнчүдөн жөнөкөйлүгү. Төртүнчүдөн харизмасы. Короче, билбейм, полный нерсеси жакты да. Любой жакты, турушу менен жакты дейт го. Анан сүйүп калдым. Мындай да чыңызбай, 3 эжеңиз бар, апаңыз 4 айымда. Өзүңүз билгендей, мырзалар көрүнчү апасына окшогон айымды алгысы келет. Анткени биринчи мындайча көргөн айым апасы болот да, биринчиси апасы дегендейчи. Апаңызга окшош жактарын байкадыңызбы? Апама окшош жактарымбы? Мен апам аябай жакшы көрөм. Апам жоош адам, аябай жөнөкөй, жоош, простой адам да. Анан мен ошо апамды көрүп туруп, мен наоборот шустрый кыз алатым деп ошондой аракет кылат элем да. Ой, ошону ниет кылат элем. Шустрый, өзүнө тең, аябай. Ошол. Апам деле өзүнө тең, просто аябай жоош да. Мен наоборот жашоону өзгөртөйүнчү деп. Апаңыз кандай айым? Бир эки сөз менен сүрөттөп кетсеңиз, анткени сизди көрөт да эфирденчи. Сүйүнүп калсын апаңыз. Апам эми аябай бул жашоодо эң сулуу адамдардын эң сулуу адам мен үчүн. Жөнөкөй адам, жакшы адам. Апамды жакшы көрөм. Ошо. Билбейм, апаңа айта албайт экенсиң, эми апаң үчүн апаңа теңген адам жок го дейм. Ооба, анткени жанагы биз көп деле ата-эне жакшы көрөбүз деп айта албайт экенбиз да. Ооба. Ошондой деп атпайм, учурдан пайдаланасыз, болгон сезимдериңизди айтып алыңыз депчи. Апаңыздын кайсыл тамагын мындай таптап жакшы көрөсүз? Айыл барганда же Бишкекке келгенде, апа, ушул тамагыңызды мага жазап берчи деп мындай суранган. Кайсы тамакты аябай таптап? Картошка менен манты жасайт эле. Бул жерде кафеге кирип 5 мантыга тоюп каласың, ал жерде прям бир табак мантыгадан тойбойсуң го, өзүң кичинекейсиң болсо. Ошо. Өзгөчө жасайт, Өзгөчө, манты өзгөчө. Апаңыз урушчу белесиз да, анткени Бали, урушканда чууп менен сабап, тарбиялайт да мама деген, ошондой да көчөдө терип жүрсөң. Бирок Кудайга шүгүр,
рахмат. Зато туура тарбиялаган. Кийин уруша албай калды. Кийин чоңоюп калганда неме болуп калат экен. Өзбесин эппи. Неден таяк жейт элеңиз? Неден уруш чыгат эле үйдө? Бирде тамеки чегип аткан бар болуп. Кандай болду эле айтпасаңыз ошону. Короче, бир сосед досум бар. Эламан деген ошол экөөбүз үйүбүздүн маңдайында эски үй бар эле, ошол жака кирип алып бир тамеки. Короче, ал тауып келди, мен тауып келдим, не помню, да? Тамекини экөөбүз чегип отурабыз, бирден 5 фильтр деген тамеки бар да, баягы фильтр жокчу. Бир болду мындай чууп айланып туруп, мындай да кийип салып. Арттан келтирип чогулуп турду да. Анан тамеки качтым. Жеткизбей качкам ошо. Ошондон кийин чекпес болгом. Ал любой эле жаштарда болот дейм. Ооба да, жок, скрывать эткенде. Ушундай бир кызыктуу окуялар да бул жашоодо калат, эсте калат дегенде. Анан тамекини таштадыңызбы? Чекпейм азыр. Чекпейсиз. Ошо менен биз интернеттен колуңузду сураганын көрүп калдык. Ошондогу сезимдер кандай болду айтыңай? Болочокто жолдошту көбүнчө айымдар атасына окшош мырзаны издейт экен да. Ушул атама окшош болсо экен, анткени кыз үчүн ата биринчи орунда да. Анткени атачылык бизде эч ким сүйбөйт, Кандай болсок да ошону бизде кабыл алып, кызым деп чоңойткон бул биздин атабыз. Да, если честно, мен атамдай деп прям не хотела, потому что ата моя серьезный, да, серьезный адам, ревнивый очень. Кызганчак, Кызганчак, да. Чыңгыз эле кызганчак, но чыңгыздындай кандай десем, аябай прям серьезный деле эмес да. Не серьезно. Серьезный деле, но мен жаныма серьезный эмес вообще. Көбү эле айтат, жаман серьезныйсың, мен эмесиң депчи, мен үчүн мындай серьезный эмес жантактай эт. Ушундай эле. А так предложение болуп атканда, колумду сурап атканда мындай. Билдиңиз беле ошол? Нет, билген эмес, андай эжекем эле айткан, эме съемка бар экен жүр депчи. Хорошо деп как раз ошол күнү уруш кетип беле. Ой. Именно ошондой күндөр урушасың го? Жок, эмне болду эле уруш кеткениңиз? Жок, урушкан дейм. Жөн эле сөздөн сөз чыгып эле? Да. Анан Потом поругались, потом эжекем съемка дейт, хорошо дейт. Чалбайт да, эмнеге чалбайт деп жооп беришет да. жана уруш кеткенден кийин жүрөгүңүз ооруп Да, эмнеге чалбайт да, может. Чындап эле кабыл ала алды деп Расстались, что ли, какие-то места штамп. Анан эмете көрсө колум сурап турду. Жаман көзүмдү эжекем жапканда сразу чувство болду. Сурайын деп атат, Что это не то? Сюрприз, уруш кеткен үчүн сюрприз болот ал деп. Бир тууган эжеңизби? Ооба. Чыңгызбай, кайын эжеңизди билет белеңиз? Ооба. Салфетка алып келе калайын. Анан кайын эжеңизге чалыңыз ошол күнү? Кайын эжем менен биз чалышып сүйлөшпөйбүз, бажам менен сүйлөшөбүз. Бажама чалгам. Чалып бердим. Чалып айттым, эртең ошо бир нерсе кылыш керек. Бүгүн кичине капаланышып калдык депчи. Жетелеп келгиле. Бажага ишенем да, болду деди. Эртең короче, план кылдык, сүйлөштүк. Шакетти алып атканда колунун размерин билет белеңиз? Эжесинен сурадым. Эжесинен сурадыңыз. Деги эле сизде кандай сезимдер болду колуңуз сураганда? Чыңгыз сиз болочокто жолдошуңуз болот экен сезчүңүз беле? Ушундай жолдошту күтүп жүрчүңүз беле? Кыз да болот да тилегени. Колумду сурапкан аябай переживать этесиң, өкмөстен видно да, чыңгыз өкмөстен аябай переживать этесиң. Колум калтырдап ойланам. Ошо акырын сурап билбейм да коч. Аны сүйлөп аткан бирдемкелер мен даже билбейм эмне деп сүйлөп атканын. Шок абалды. Мен шокто турам, сүйлөп бирдеке сүйлөдү, анан кийин өзү сурап аткан, мен эмне деп сүйлөдүм депчи. Болчокто жубайын болгонго даярсыңбы деген уккам, анан да дегем, ошондон кийин видеодон көрүнүп турат да мындай тизелеп отурайын деп жанагындай мультиктерде жана эмелерди көрүп каласыз го, жомоктордочу монтип шакекти сунганда сиз жок отурба, тур деп атасыз да. Отургуңуз келген жокпу? Мен тизелеген, аялга тизелегенден мындай умалайт аткандай да. Жат көрүнүштө го. Кийчи
ошол видео байкалып тур да. Көп комментарийлер ошол жүрөт да, азаматсың ушинтип, азыртан сыйлап деп, мындай тургузуп, жок, турабы тур деп. Адина канча бир тургансыз? 5 Да, 4 кыз, бир бала. Мен 4-нчүсү мен жаман мындай эмесинде эшектин. Анан мен предложение кылган күнү, ошол күнү мен ошол видеону эжекем жиберип коюптур группага, семейный группа болуп. Аяктан анан бетки улуу эжекем мага тартып коюптур, мага ыйлатыптыр. Аны бирок мен ыйлап, андай уксам папам да ыйлатыптыр. Папам бирок эме болчу, үйдө эмес болчу да, айылдагы үйдө болчу. Анан чалып эме сүйлөгөнүн угуп, өзүн ыйлап, мен ыйлап кокмуш. Жаман болот экенсиң. Өзүңүз каяктын кызысыз, Адинай? Каяктын кызы болосуз? Чүйдө эле төрөлүп, чүйдө эле өскөнсүз? Сыгатан, нормально. Кесибиз боюнча? Кесип боюнча мен менеджермин. Колледжде бүткөм. А так анан блогер, тиктокер эмен, бул как кандай десем, хобби сыяктуу. Каражат табуу. Да, если мен тиктокер болбосом, мен, например, чынысы менен тааныспайт болчумун. Вдруг таанышып калат. Балыктын тили болот турбайбы көрсө? Бир жол көрүп атам мени. Таң калтырып атабы? Алдыга койгон пландар кандай анан кийин жигиттер, балдар, кыздар дегендей? Жакында Кудай буйрса той экен, Жакында той Кудай буйрса. Эме Чыңгыз көптөр айтып калышты да. Сиз алгач чыгармачылыктан кириш баштагандан улам көп Нурлан Асим менен жүрүп каласыз. Анан баары бир тууганы деп айтып калышкан, бул бир тууган иниси окшойт, өзүнө аябай окшош деп. Анан көптөр айтып калышты, чыгармачылыктан эле бир өкүл ата койсо керек, болочокто өкүл атасы Нурлан Асипко деп. Чынында эле кимди өкүл ата кылып таңдадыңыздар? Неме? Россиядан бир байкем бар. Өзүм жакшы сүйлөшкөн. Айылдаш эмес. Неме Токтогулдук болот. Мен оштон болом. Ошол байкем кое турган болуп чечтим. Чыгармачылыктан алыс. Чыгармачылыктан алыс. Өзүм жакшы сүйлөшөм, кенен сүйлөшөм да ошого. Анткени чыгармачылыктагылар чыгармачылыктан таңдап алышат го, өкүл ата, өкүл апаны. Сиздин тандагыңыз келбедиби? Алысыраак мындай. Чыгармачылыктан билбейм. Негедир ойлонбоптум ошончу. Өзүм өкүл ата, өкүл апаңыз чет жакта жашайт турбайбы? Кыргыз Бишкекте жашашат, пока что чет жакта да, пока что. Келишет буйруса. Жакында көчүп келишет. Жакшы. Адина, үйдөгү үй иштерин кандайсыз? Тамак бышыруу боюнча, нан дегендей, камыр жайып. Жакшы, үй иштерин. Иштерине жакшымын, бирок камыр жайганды жакшы көрбөйм. Мамам көп айтат. Камыр жайган үйрөнгө тийгенде керек болот. Экөөңүздүн ортоңуздарда жашыңыздар канча? 8 жаш. Билинбейт делеби, Чыңгызбай? Сиз кандай болгон күндөрдө мындай олуттусуз дейм, серьезный, 30-тун кыры дегендей. Баары серьезный деп Неме? Мага караганда на самом деле жаным серьезныйраак. Да. Мен болбогон нерсеге серьезный болбосам, бул мындай керектүү нерселерге серьезный болот да. Мындай кылыш керек, тигиндей кылыш керек депчи. Чыгармачылык алданар уланабы, Чыңгыз? Чыгармачылык алданар уланабы? Уланат буюрса. Улайт акырында. Башка бир кесиптерди аркалап көрөйүн деген оюңузда жокпу? Балким бизнес тарапка кетип калуу, дагы бир нерсе. Аны эми буюрса жашоо көрсөтөт. Пландар бар, разный пландар бар. Кудай буюрса. Алдыда байкайбыз. Той бул жакта болот, айылга кетесиздерби же бул жакта эле болосуздарбы? Айылга барып келебиз, барып бир ай жашап келебиз. Айылга кызмат кылып келсин дебейсизби Адинайды? Мен өзүм да багым келет. Тойго кандай анан даярдыктар? Көйнөктү ким алып берет? Кандай болот көйнөк? Көйнөк таңдадыңызбы? Чыгармачыл инсандар бир эмес 2-3 көйнөк кийишет эле. Өзгөчө болот эле. Сиздерде кандай болот бул жакта? Бизде неме? Келинчегим кыйын чыкты. Молодец. Мисалы. Стоп деди го. Кандай көйнөк алып берейин десем, стоп. Мен сени кыйнагым келбей атат деди го. Ошондо эмне чыгат? Канча эле көйнөк? 2 көйнөк алып. 2 көйнөк. Чын айтканда бартыр менен алам. Өзүм алам да. Өзүң. Мага как раз ошол когда предложение кылгандан кийин көп жазып калышты. Көп жазбай алайын.
Çoğu kamera çekecekti de. Ben bazıları koldan gelip kanına geçen akşam alıp kıynattı işte. Yani şimdi saykan ben özüme de alalım. Yani biraz büyünüp saldı. Чыңгызбай. Эжеңдер кандай кабыл алды Ажинайды? Эжеңдер кандай кабыл алды Ажинайды? Жалгыз эң таттуу, эң ширин иниси болуп атсаңыз. Анткени мен өзүм 3 кыз бир болбуз да, инисти аябай жакшы көрөбүз. Чоң эжем бар, 2 карындашым бар. Алар баары турмушка чыгып кетишкен, өздөрүнүн турмушу бар. Мен жашоомо кирише бербейт. Мага ишенишет. Өзүң билесиң энди. Сага жакты болгон болду. Бизге дагы жагат. Андай тигиндей, мындай вообще ичи жок. Интригалар каралып. Вообще алып. Жош, апам окуш бар. Апам деле ошондой эле. Атаңыз кандай киши Чыңгызбай? Атам апамдан да жош киши. Апаңыз сен атаңыз айылда экени, кийин айылга жашап каласыздарбы? Кийинби? Жок. Калып келген деген планыңыз бар? Жок, пока что ата-энем жаш эле. Возможности бар айылда жашап турганычы. А буюрса бул жакка алып келем мен, наоборот. Жакка алып келген. Потому что жумушум баары ушул жакта болуп атат да. Ошого байланыштуу бул жакка. Досторум баары эле ушул жакта болуп калды. Ошодон улам бул жакка. Келечекте жашай турган жерим Бишкек. Бишкек жок. Чыгармачылык гастролго чыгуу планыңыз барбы? Азыр көптөрү гастролго чыгып калышты го. Пока что план жок. Же барбы дээрсиң? Азыр болгону той менен аракет. Канча калым сурашты Ажинайга? Эме? Ата-энеси аябай жакшы адамдар, түшүнүктүү адамдар. Сураган деле жок. Бергениңерге наам деди. Бирок Главное бактылуу болуп жашасаңар болду деди ал нерсе. чыгармачылыкка аралашып береби Ажинай? Мындан ары деле аралашып же кандайдыр сиз тараптарыңыздан бир тыюулар барбы? Жок, аралашып жүрө берет. Мындан кийин видеолоруңуз өзгөрсө керек Ажинай, э? Кажется, өзгөрүп кетти. Ал Мне кажется, что может семейные именно транспорт. эми сиздин видеолоруңуз эми үй бүлөлүк видеолор болуп калат экен да, э? Ну да, будет так. Но азыр деле тартпаса да, иногда видео чыкканда сыныкка тартпайлы десем, давайте сразу да. Жок дейт, тартпайм, ана бойчан, муги жаккан жок дейт, сразу давай дейт. Жок болбойт, э? Да, ошондо. Үйдөгүлөр кандай кабыл алды? Эми чыгармачылыкта жана айтып коет го, артистти күйөм деп айтпа деп. Эми бул артист эмес да. Ами ой, биз буну аябай сыйлап, бул биз үчүн аябай эме, тиги авторитеттүү ырчы жигит. Ну, если честно, мамдар, ата-энем айтканда, сага жакса, Африкага кетем десең да, против эмес болот, атам өзү чыгып айткан. Андан кийин мен эми хорошо деп андан кийин ошондо мен акырым айтып баштагам да, папа ушундай, каяка күйөөгө чыксам суроо болот деп сурап баштап. Не дедин? Десем, айттым, кызым сен Африкага кетсең деле мен эчтеке дебейм. Каяка кетсем деди? Африкага кетсең да мен эчтеке дебейм депчи. Ал сен таңдоо. Да, сен таңдоо, сен жашооңго өзүң бил деген. Андан кийин анан ошо үйгө чейин отам деп түшүндүм. Анан таанышам деп калган ошол күндө тааныштырдым. Танышышты, ата-энеме сразу жакты, атама тоже жакты. Анан айтты, жакшы бала экен, аябай жакшы бала экен депчи. Если мындай жакшы көрсөң, анда чыга берет экен. Ийнетти, жүрөгүңө жаккан, э? Жакшы көргөн деп. Мен антип, эми ата-энеме сразу жакты да, сол таанышкан күндө. Кандай сезимдер болду Чыңгызбай? Вообще мандраж болуп кетсең ал. Да, жон не узнала. Не болдуңуз? Айтар сөзүңүз унутуппу? Кандай экен анан кайнатаңыз болочокто, ол кайненеңиз мындай сүйлөштүңүз да? Кандай тосуп алышты сизди? Неме? Өзүнүн баласындай эле тосуп алышты. Анан эгердир бири-бирибизге жылдызыбыз туура келди, кенен сүйлөшүп кеттик. Анан ата-энесинин эмеси жакты, жолукканда эле башка эле адамдар сурай берет го, эмне иш кыласың, эмне кыласың депчи. Ата-энеси вообще сураган жок. Кантип кызым багасың, эмне жумуш кыласың, эмне ойлонуп атасың, эмнең бар, эмнең жок. Вообще ал жөнүндө сөз дагы чыккан жок. Главное, мындай адамгерчиликти, дин жактан. Дин жакты. Ата-энең кандай киши дегендейчи, ошол нерселерди кичине байкаштырды. Өзүңүзгө жакты. Өзүмө Да, жакты. издегениңизди тапкандайсызбы? Мадина жок экөө сүйлөшөлү.
Конечно. Ушундай болочокто жолдош келинчекти, болочокто ушундай кайын журтту дегендей. Ой деген ойлогондойбу? таптым. Оюмдагы биринчи көргөндө эле уже сүйлөшкөндө эле тапканмын, анан ошондон улам. Аркасынан түштүңүз санаа. Мырза үчүн эки нерсе туура таңдаш керек да. Бири кесип, анткени ал менен жан багат. Экинчиси бул жубай, түбөлүктүү жашайт да. Демек эки кесиптен адашкан жокмун деп ойлойсузбу же биринчи кесипти алмаштырмаксызбы? Балким бир таңдоо болгондо. Жок, экөөнүн тең адашкан жокмун да. Экөөдөн туура эле. Кудайга шүгүр. Абдан жакшы. Мына биздин балыбыз дагы курулуп бүтүп калды, замандаштар. Азыр болсо мына дасторконубузда турган жашылчалар менен кооздойбуз дагы. Алинайдын колунан бышкан балыкты чогуу жейбиз. Балык бул абдан сонун. Анткени ден соолукка абдан пайдалуу. Мен дайым өзүмдүн марафондорумда дагы айтып келемин. Биздин каналга катталууну унутпаңыздар. Биз менен чогуу болуңуздар. К нам часто обращаются будущие мамочки, можно ли лечить зубки во время беременности. Да, конечно, во время беременности можно и нужно лечить зубки, но самым благоприятным периодом для лечения зубов является второй триместр беременности. В этот период, если нет угрозы, то мы можем проводить все манипуляции в полости рта. Анестезия, лечение, пломбирование, удаление. Все эти манипуляции можно проводить во втором триместре беременности. Единственное, что нельзя делать во время беременности, это проводить ультразвуковую чистку полости рта. Назреже мынакей биздин форельга курулуп бүттү, азыр укушетте бияка салып. Мен негизи балыкты курганды үйдөн атаман үйрөнгөм. Биздин үйдөн атам повар немесин окусун бүткөн. Ал эмени котлет, мындай жана пюрелерди жакшы жасайт го. Ушундайларды жакшы жасачу, аябай мындай шорпо, манты, лагмандарды всегда мамам жасачу да. Мамам деп калбадыңызбы? Мамаңыздын немесин билгим келет да, тарбиясын. Сиздерди тарбиялаганда аябай мындай талапты койчу эле. Эртең көгөтесиңер, бул тамак жасаганды билишиңер керек, жакшы окугула, мени уят кылбагыла дегендей. Кандай үй бүлөдө чоңойдуңуз эдине? Мен апам аябай аябай строгий эмес, но мындай эмеси характери кичине берек да, мындай требовать этпейт деле, но кечинде көп эшикке баспагыла, коркуч аябайчу. Сенин үнүм кызсың, мындай көп көчөгө чыгып анан кечинде деп анан атам да ушундай, атам көп кандайсың киришпейт деле, но апам акырмайт койчу да. Атаң урушат деп? Атаң урушат депчи, но мамам аябай эме кандай десем, характери оор деле эмес. Ошол учурда жеңил да эмес, э? Оор деле эмес. Но эми угуп унчукпай каласың, эми ошондой апаң да. Но эми кандай десем. Мен бирок апам аябай ыраазымын, анткени апам болбосо мен мындай эмеге жетпек болчумун, достижение. Бийиктиктерге, деңгээлге. Да, деңгээлге жетпек болчумун. TikTokто мындай видеолорунузду көргөндө каршылык көрсөткөн жокпу үйдөгүлөр? Жок, биринчиден апам мындай прям аябай каршы болгон эмес, но айткандай эмнеге мындай тартып атасың, сен кыз баласын деп тыбылгай кылып тартып атам, менчи. Бию тиесиң, мындай десем, уят деп, элдер көрсө эмне дейт деп, ушуну көп сүйлөп эметкен, андан кийин мен айтканымды түшүндүргөм да, апа ушундай мага жагып атат, ошол эме менен иштегим келип атат депчи, мен тартылгым келип атат деп эметкенден кийин андан кийин хорошо деп калды, хорошо деп, андан кийин биринчи интервьюга чакыргандан кийин ошондон кийин анан айтты да, ами сен чын эле талантың бар турбайбы депчи. Сен жакшы турбайсың депчи. Большой талант лежит в вашей деди. Сыймыктантыр да, сизде. Да, сыймыктанды. Ошондой интервьюда мен апамды айтып эметкенде ошону көрүп, анан туугандарга жиберет да, туугандарга жиберип, Айдинаны карагыла, Айдинаны көрүп койгула интервьюсу деп ушинтип. Анан видео киргизсем эле видеолорумду жиберип туугандаргачы, анан сторисине коюп же WhatsApp болуп го. Стористерине коюп ушинтип эметерчи. Потом андан кийин анан Чыңгыз менен таанышып эметип калганда өзүнүн акылдарын айтты. Аял деген мындай болуш керек, тигиндей болуш керек деп. Мындай кыл, тигиндей кыл депчи. Лишний сүйлөбө, мүнтпе, лишний баспа. Ушинтип Чыңгыз аябай жакшы бала экен деп. Өзүнүн насаптарын айтат го. Атам аябай кандай десем, мудрый киши да. Көп лишнийди сүйлөй бербейт. Чыңгыз деле өзү билет. Нурлан байке деле көрүп, Нурмат байке дагы көрүп калыштылар, таанышканда ошондо көрүп айтышты, аябай ата-энең аябай жакшы экен, атаң аябай
жакшы экен да. Мындай ой делейди сүйлөй бербейт да, мындай ойлонсура сүйлөйт да. Бизге мындай когда эмесин айтып атканда мындай воспитать этип атканда биз сени жаман көрө беребиз да. Атат да. Ататын нерсе ойлоп көрсөк бизге эле жакшы калат экен да. Адина деп атыңызды ким койду эле? Айдина деп атымды эме койгон менин папасынын, менин чоң атамдын бир тууганынын кызы койгон да. Бир тууганынын баласынын кызы коюптур да. Анын ошол 2000-жылдары Айдина деген аттар аябай популярный болуп аткан. Анын подушкаларында 2-3 кыздын аты Айдина болчу да. Айдина деген ушундай аттар болчу. Анан ушинтип эметкен бирок башында аябай жактырчу эмес өзүм атымдычы. Анткени подругамдын аты Айдина болчу. Кичинекейлерчи эмнеге Айдина деп койдуңар депчи. Азыр вот көбүнө айтсам Айдина деген атты мындай кам эмеспиз деп айтышат. Ата-энеңиз кайсы кызматтар кылат? Кайсы иштерди иштеди эле? Папам поварды бүткөн, но повар болуп иштебейт. Азыр эми уже возрастка келип калды. Үйдөн келип келе тамак жасап берип эметип турат. Вот. Апам болсо библиотеканын эмесин бүткөн. Школа библиотеки кандай окуат ушу. Кайерсин билбейм. Ушу библиотеканын эмесин бүткөн да. Токот эми иштебейт. Кыз үйдөгү бежелериңиз башка кызматтарда экен да. Деги эле бул чыгармачылык дегендей эми. Сиздеги өзүнчө бир чыгармачылыкты азыр менен айтканда, мындан алыс экен да. Биздин эжекелерибиздин эч кимиси даже туугандарыбыздын арасында андай жок болчу да. Бир менен каяктан чыкты, мындай шустрый. Бирок братишкам да мындай карап көрсө, видеодон да мындай мындай сүйлөсөм, десем ошону окшоштуруп сүйлөйт да. Бирок мен ата-энемди стараюсь мындай көп эмеге көрсөтпөгөнгө, публикага көзтеп да ошону Жакшы. Чыңызбай, жалгыз кайныңыз бар экен. Мамилеңиз кандай? Сүйлөшүп турасыздарбы? Жакшыбыз, аябай жакшыбыз. Жакшы сүйлөшөбүз. Негизи деги эле семьясынын баары менен жакшы сүйлөшүп калдым. Тойдон кийин видовый месяцке бир чет мамлекетке чыгып калуу пландарыңыздар да барбы? Же дароо эле көлгө кетесиз? Дароо эле айылга кетесиздер? Айылдан кийин. Айылдан кийин, жакшы. Замандаштар мынакей Чыңгыз менен Адина жасаган дамдуу балыктарга даяр болуп калды. Азыр бир колуңуз менен туз себелеп койсоңуз, Адина. Анан чогуу баардыгыбыз даамдап көрөлү. Менимче абдан даамдуу балык болду. Жай мезгилинде шишкебек, шашлык, анан балык көбүнчө жейилет. Кымыз жок экен тилекке каршы. Бирок азыр ушул балыкты эле даамдап көрөлү. Ары жакта чай кайнап турат. Чай ичип дагы алдан ары кобурашабыз. Келгиле чогуу даамдап көрөлү. Келчиңиз, эркектин жолу улук. Сиз алгач эметсеңиз, ооз тийсеңиз. Биринчи бисмилла. Кандай болуптур? Сиз айтып аттыңыз эле түзүү өткүр болуп калбаса экен деп. Бошун болуптур. Бошун болуптурбу? Келет. Рахматжан. Өзүм курсак ачып келди эле. Сочный болуп тур, Токтогун форели окшойт, точно. Эми жакшы. Действительно жакшы болуп тур. Так оператор байкелерди калтырбайбыз берсең. Укмуш. Менимче бул биздин биринчи жана акыркы маегибиз эмес. Кудай буйрса аман эсен үйлөнүп, жайланып алгандан кийин көзүндө эми менимче Чыңгыз өз колу менен бизге эшикте казанга дымдама кылып берет. Көзүндө дагы дүрдүм жемиштер дагы сонун болуп чыгып калат, Капуста, калемпир дегендей сонун кылып эшикке казанга сонун дымдама сиздерге жасап берем деп сөз берди. Кудай буйрса ага да күбө болобуз. Эң негизгиси аманчылык болсун. Аманчылык болсо баардык нерсени жеңебиз. Учурдан пайдаланып мен сиздерге азыр эмне каалаймын? Бакыт. Астыңардан дайыма бала басып жүрсүн. Артыңарда мал болсун. Элдин артында эмес, астында эмес, ортосунда жүрүңүздөр. Анан биздин Адина кызыбызды аябай жакшы кара. Негизи эркек киши ийгиликке жетем десе, апасын анан жубайын жакшы ыраазы кылыш керек экен. Ушун ишиңиз алдыга жагат. Бул бир. Экинчиден Адинайды көп элге чыгарбаңыз, көз сөз тиет дегендей. Туурабы? Балдардын сүрөтүн чыгарбагыла, бакыт деген тынчтыкты сүйөт деп жакшы даана белгилеп кетти. Адина, мен ошого кошуламын. Эми жалпы бизди көрүп жаткан сиздин күйөрмандарыңызга бир калоо тилек айтып койсоңуз, эфирибиз жыйынтыктайлы дагы, чай ичели. Жалпы кыргыз элине аманчылык, биринчиден аман болсок баары жакшы болот. Баарына ден соолук болсо баары ийгиликке жетет. Ошол баарыбыз тынч бололу, аман бололу.
үй бүлөлөр бактылуу болсо. Сен ошо семьялар бактылуу болсун. Болду, сиз да кошуласыз. Бакпайм бирок сүйрөп койбойт. Муну кошулуп кеттим дебейсиң. Замандаштар, бизди көрүп жаткан бардык замандаштарыбыз бактылуу болсун, ден соолукта болуңуздар. Биздин расмий YouTube каналыбызга катталууну унутпаңыздар. Эгерде сиздерге ушул видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө жакшы пикириңиздерди жана Чыңгыз менен Азинайга каалоо тилектерди жаза кетиңиздер. Ар бир билдирүүңүздөрдү Чыңгыз бай окуйт. Жакшы сөз жан эритет, жаман сөз жан кийиттейт дейт. Бир гана жакшы жылуу сөздөр болсун. Кадр сыртында Замир. Кудай буйрса көрүшөбүз.